Tal teректер жамын ышып боз кыро. Те алыста мунарактайт мекендер. Ай талаада унут калган коңгуроо жай кагылып бойго сыйбайт эркиндик. Алда неден чочуйт көңүл чымчыктай. Эндик келирее караган туш тарабын мисирей бунчукпай уч кыйырсыз созулган боз талаалар. Бул жымжырттык сестендирет неликтен. Бир нерседен суук кабар айтабы. Кой жүрөгүм, жалгыз жарым кезиккен куштар менен жылуу жакка кайдалы. Коңгуроонун өнүндөгү кайгыбы, эмне мынча кеч кайтышкан бул куштар. Көңүлдөйүп жаткан ушул айрылуу эң алгачкы жышаанасы бул кыштын. Тал теректер жамынышып боз кыроо те алыста мунарактайт мекендер. Эң жалгыз талаадагы коңгуроо жай калгып жанга сыйбайт эркиндик.